Арыбаңыздар, замандаштар, арыбаңыздар, замандаштар. Мынакей, бул Ысык Көл көчөсү. Өзүңүздөр билгендей эле, мына бул жер Славян базар. Ошонун өйдө жагында эле мына жаңы «Коңур ат плюс» ветеринарлык кызматтар ачылыптыр. Ветеринарлык клиника, кеңеш берүү, дарылоо, хирургия, ушул бүт баары бар экен. Мына могу телефондорун да жазып алыңыздар. Бул жерде мына азыр вет доктурлардын өзү менен дагы саламдашып, өздөрү менен дагы азыр кирип көрсөтүп берсин бизге, мына кандай дарылар бар, эмнелери бар, кайсы малды дарылашат, кандай эмдешет, шарттары кандай. Ассалам алейкум! Мынакей, өзүңүздү тааныштырып, чет четинен айтып кете бер. Жаңы ачылып атабыз мына, буюрса. Баардык ассортименттер бар бизде, баардык кызматтарды кылабыз, дарылардын баары бар, арзан баада. Ошол бияка келгенде операция кылабыз, клиникасы менен ачылып атабыз. Үйгө барып дагы дарылайбыз, доставка да бар, айылдарга дагы салабыз дарыларды. Ошондо мына УЗИ да бар экен, ошол боюнча да. УЗИ текшерели, 2 айдан өйдө жылкы, кой, буй баары. Мынакей, замандаштар, жаңы ыкмалардан Каракол шаарында мына мен өзүм биринчи жолу угуп атам малдын УЗИси барын. Мынакей, малыңар ооруп атса, кайда алып барарыңарды билбей атсаңар, мына Ысык Көл көчөсү, 89-даректе мына дары дармектин баары бар экен. Телефондорун да жазып алыңыздар. Шаар ичинде чыгып деле көрүп келе бересиздер. Айыл ичи, шаар ичи, айылдарга да чыгабыз. Ошондой, мынакей, достор, өзүңүздөр көргөндөй эле, ушул жерге келиңиздер. Мына бүт баары бар экен, жакшы экен, диагностикалары бар экен. Мына клиника чыныгы мал жандыктын клиникасы Караколдо өтө аз эле. Мына бияка эң сонун ачылыптыр. Мына дагы бир жолу көрсөтүп берейин: «Коңур ат плюс» ветеринарлык кызматтар, дарылоо, хирургия, диагноз коюу, эмдөө, УЗИ, сапаттуу дарылар. Мына телефондордун баарын жазып алыңыздар, анан биз описанияга да калтырып коебуз.